Мен ноутбуктан кантип Google форманы толтурабыз деп жазып атасыздар. Ошон үчүн силерге мен түшүндүрүп кетейин. Бул жерде өзүңүздөр көргөндөй, мына аккаунт ачылыш керек. Көрдүңүздөр, мында аккаунт ачылыш керек. Ошол жерде мынакей көп точка турат да. Ушул точканы бассаңыздар, Google Диск деп чыгат. Мына көрдүңүздөрбү? Google Диск. Ушул Google Дискти басасыздар. Google Дискти баскандан кийин биз анкета деген папкабызды ачып алабыз. Мынакей анкета деген папкабызды ачып алгандан кийин өзүңүздөр көргөндөй мына диск деп турат. Ошонун астында создать деп турат. Ошону баскандан кийин еще дегенди бассаңыздар, Google форма чыгат. Google форма деп жазып басып алабыз. Мынакей өзүңүздөр көргөндөй бул жерге анкета деп жазабыз. Бул жерде көрсөтүп атат эмне кыларыбызды, анкета. Описаниясына болсо биз таза суу боюнча дейчи, таза суу боюнча маалымат. Бул жерге фамилия, аты деп коелук. Эми ушул жерден көңүл бурсаңыздар, могу жерде один из списка деп турат да. Бул же ооба же жок дегенге, же болбосо тесин суроолор болсо жооп бергенге болуш керек да. Ал эми биз бул жерден фамилиясын жаздыртып алышыбыз. Ошондуктан текст строка дегенди белгилейбиз. Мына бул жерге ал фамилиясын, атын жаза алат. Андан кийин мына бул жерде плюс деген турат, сиздин үйгө таза суу киргенби деп суроо берелик. Суроо берели. Ал ооба же жок деп жооп бериш керек. Ооба же жок. Бул один из списка эле болот. Себептен бул жерде экөөнүн бирөөсүнө жооп берет. Ооба же жок деп. Андан кийинки суроосуна өтөлүк. Сиз сууга акча төлөйсүзбү? Бул жерде да суроо берип атабыз. Ошондуктан ооба, жок. Ооба, жок. Бул жагыбыз деле один из списка боюнча эле калат. Акча төлөсөңүз айына канча сом төлөйсүз деп жазалык. Бул айтыш керек да, баланча сом төлөйм деп. Ошондуктан биз бул жерге текст строка эле коюп коебуз. Мынакей. Дагы эмне сурасак болот суу боюнча, Пока ушул боюнча токтотуп туралык, Мынакей. Биздики болду. Эми бул жерден мынакей настроить тему дегенди алалык. Выбрать изображение дегенди басабыз. Каалаганыңыздар тандап алсаңыздар болот. Для детей деген бар, мына көрдүңүздөрбү, свадьба деген бар, мынакей кааласаңыздар, День рождения деген дагы бар, мынакей көрдүңүздөрбү, кандай кааласаңыздар. Начиная жизнь деген да бар, мынакей көрдүңүздөрбү, кандай эме болуп аткан. Работа, учеба деген мына. Биз ушундан эле муну тандап алып. И вставка дегенди басабыз.
Өзүңүздөр көргөндөй биздин анкетабыз даяр болду. Биз аны кандай көрүп алсак болот? Мынакей. Анкетабыз мындай даяр болду. Эми биз ушуну жөнөтүшүбүз керек болуп атат да. Жөнөтүшүбүз керек болуп атат. Мына бул жерди басып койсоңуздар, анкета деп өзү эле болуп калат. Эми мисалы бул жерге анкета 1 деп коюңуз, эми мен уже анкеталарым аябай көбөйүп баратат, ошондуктан анкета 1 деп коеюн. Бул жерден отправить дегенди бассаңыздар, мен жанагы телефондогудай эле, мынакей, көрдүңүздөрбү? Короткий URL деп турат. Биз ушуну алабыз, мынакей. Копировать этебиз дагы и биздин группаларга таштайбыз. Бул жерден вставить деп туруп эле жөнөтүп коесуздар.